кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы урматтуу Манас радиосунун угармандары. Назарыңыздарда Ракурс уктуруусу, микрофондо Айнагүл Мукамбетова. Кадырман радио угармандар, бүгүн студиянын коногу мамлекеттик ипотекалык компания маалымат катчысы Зирек Асанова студиябызда мейманда. Саламатсызбы, студиябызга куш келипсиз. Саламатсыздарбы урматтуу Айнагүл, урматтуу радиочулар. Зирек эже, биз бекеринен чакырган жокпуз. Ушул маанилүү деп айтсак жаңылышпайбыз. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын жүргүзүп жаткан ишмердүүлүгүнөн биз радио угармандарга толугураак маалымат берүү максатында сизди мейманга чакырдык. Алгач анда угармандарыбызга азын-оолак болсо дагы ушул мамлекеттик ипотекалык компания тууралуу айтып өтсөңүз. Жакшы болот, рахмат. Мамлекеттик ипотекалык компания ачык акционердик коому бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн тиешелүү буйругу менен 2015-жылы июль айында түзүлгөн. Ал эми өз ишмердүүлүгүн алгачкы кредиттерди 2016-жылдын мартынан баштап бере баштаган. Бул мамлекеттик ипотекалык компания бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн арзан турак жай 2015-2020 программасынын чегинде иш алып барат. Бул программанын чегинде эки механизм иштелип чыккан. Бул биринчиси даяр турак жайды сатып алуу, экинчиси жеке турак жайды куруу деген. Даяр турак жайды сатып алуу дегенде бул ушул кыймылсыз мүлк рыногундагы үйлөрдү сатып алуу, ал эми жеке турак жайды куруу дегенде жер тилкеси болгон жарандар ошол жер тилкесине турак жайды куруп алуу дегенди билдирет. Азыр ушул эки механизмди мамлекеттик ипотекалык компания иш жүзүндө ашырып жатат. Абдан жакшы, сөзүңүзгө аралжы, ушул тапта баягы жеке турак жай курууга умтулган биздин атуулдарыбыз арбынбы же берки механизм боюнчабы? Башынан эле бул эми сөздүн башынан айтып кетсем, бул программа башталып иш жүргөндө бул Кыргызстанда жарандардын турак жайга муктаждыгын өтө күч экени белгилүү. Ошонун ичинде бюджеттик тармакта иштегендердин турак жайга муктаж экендигинен улам ушул ипотекалык маселени координациялоо боюнча Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу ведомстволор аралык комиссия түзүлүп, ошол комиссиянын чечими менен алгачкы учурда ушул бюджеттик мекеме уюмдарда иштегендер гана азыркы күндө ушул ипотекалык насияны алып жатат. Анан сиздин сурооңузга так жооп бериш үчүн ошол даяр турак жайды сатып алуу бул азыркы учурда үстөмдүүлүк кылат биздин көрсөткүч боюнча. Демек даяр турак жайды алууга умтулгандар ар бул экен Кыргызстанда. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, эсиңиздерге салып өтөлү, бүгүн түз эфирде Ракурс уктуруусунун алкагында биз мамлекеттик ипотекалык компаниянын жүргүзгөн иштеринен сиздерге маалымат берип жатабыз. Студиябыздын коногу мамлекеттик ипотекалык компаниянын маалымат катчысы Зирек Асанова. Эгерде сиздерди кызыктырган суроо бар болсо, анда 0553-00-102-9 сандарын терип WhatsApp аркылуу суроолорду узатсаңыздар болот. Зирек эже, айтып өтсөңүз, жогоруда айттыңыз, ведомство аралык комиссия эмне иштерди аткарат? Бул ведомстволор аралык комиссиянын курамында ушу тиешелүү министрликтердин, жогорку кеңештин депутаттарынан турган, ошондой эле жарандык коомдун өкүлдөрүнөн турган комиссия болуп эсептелет. Эми албетте бул жерде ушул ипотекалык маселенин туура иш жүзүнө ашырыш үчүн атайын түзүлгөн комиссия болуп эсептелет. Ал албетте бардык ушул ипотека маселеси боюнча иштерди дайыма координациялап турат да. Абдан жакшы. Жакында эле ушул кыргыз өкмөтүнүн арзан турак жай 2015-2020 жылдар аралыгын камтыган программасынын чегинде мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан берилип жаткан эки миңинчи насыяны алуу бактысына Мадина Садырова туш болду деп массалык маалымат каражаттары аркылуу биз да билгенбиз. Бул кандайча, ал өзүнүн кезеги келип алдыбы же кандай тартипте ошо эки миңинчи насыя алуучу болду? Жакшы. Бул арзан турак жай программасын жүзөгө ашырууда биздин ушул медиа иш пландарыбызда, биздин жалпы эле иш чарабыздын планында бул өзү салтка айланып калды. Миңинчи насыяны алганды биз апрель айында белгиленгенбиз. Бул экономика министрлиги аркылуу бул иш чараны өткөргөнбүз.
Ал эми 2000-жылкы насыяны ушул алуу бактысы Токмок шаарында атайын үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда эмгектенген ушу Мадина Садырова деген жаш адиске туш келип калыптыр. Ал биз 24 күнү барып атайын пресс тур уюштуруп ошол иш чараны уюштурдук. Анын айтуусу боюнча эми бул баягы туш келип калды да, ал андан барып биз сурасак айтат, бир айдын ичинде эле ушул эми баягы бюджеттен каржыланган мекемеде иштеген адис катары кайрылганда бир айдын ичинде эле ушул насыяны алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуптур. Эч кандай бир кезек күтүп же заругу деген болгон жок деп өзү дагы баягы жооп берди. Биз деле ал адисти биринчи жолу көрдүк, бирок биз баягы өзүбүздүн статистика боюнча караганда ошол адис туш келип калды. Жакшы, анда бактылуу айым экен деп коелу. Себеби буга чейин баягы баарыбызга белгилүү бюджеттик мекемелерде иштегендердин айлыгы ушул мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу насыя алып үйлү жайлуу болууга көп эмесе кыйынчылыктар жаратып жатканы жашыруун эмес. Кезекке туруп же болбосо өзү каалаган үйдү ала албай, ошол акчасынын өлчөмү туура келбей көп эмесе ушундай болгон учурлар көп болуп атат да. Анан ал биздин замандашыбыз десек болот, Мадина Садырова жакшы учур туш келиптир. Мындай учурлар да болот, биз ишенишибиз керек албетте. Ушул ипотекалык кредит алган адамдар эгер кырсыкка учурап калса, баягы төлөө шарты болбой калган учурлар болуп атабы ушу кредит алып аткандардын арасынан? Андай учурда эмне кылыш керек? Туура суроо. Баягы кыргыздарда айтып коет, беш кол бирдей эмес депчи. Эми ар кимде эми бир турмушта бул кезигип калуучу учурлар. Негизинен бизден насыя алгандардын баардыгы эле убагында туруктуу төлөп келе жатышат, бирок баягы эми тагдырга байланыштуу эки жаран ошол көз өтүп кеткендигине байланыштуу төлөө мүмкүнчүлүгү уже башка шарттар менен болот болуп жатат. Себеби алардын насыя алган учурда ал учурда кепилдик каралганда, эгер ал төлөй албай калса, кепилдик берген адамдар болбосо ошол кредит төлөө боюнча дагы башка мүмкүнчүлүктөр каралган учурлар болгон, ошолор эми төлөп жатышат. Эгерде такыр эле мүмкүн болбосо бул эми анда алар өздөрү кол койгон баягы форс мажордук кырдаалдарда кандай болуш керектиги баардык шарттар жазылат да келишим түзгөндөчү. Ошол келишимди окуп туруп анан мен макулмун деп кол коюшат. Анан кийин эгер такыр төлөй албай, просто өзү деле мындай иштеп жүрүп же төлөй албай, же дагы бир турмуштук кырдаалдардан улам кыйналса, бул эми акыркы маселени банктар караштырып чечет да. Алар мүмкүнчүлүк беришет, убакыт беришет, анан кийин төлөө мүмкүнчүлүктөрүнө дагы караштырып чыгууну карашат. Анан такыр болбосо ошол келишимде түзүлгөн тартип боюнча, анан эң акыркысы ушул тиешелүү баягы укуктук нормалар менен чечилет бул маселе. Абдан жакшы экен. Зиреке эже, мүмкүнчүлүктөн пайдаланганда бүгүнкү күнгө карата ушу мамлекеттик ипотекалык компания берген кредиттердин саны канча, канча өлчөмдө кредит берилди, ушул туурасында да айтып өтсөңүз. Жакшы, бүгүнкү күнгө буюрса 2096 почти 2100 деп коелу, бүгүнкү да азыр уланып атат иш, адам ушул жаран ипотекалык насыянын чегинде турак жайлуу болду. Алардын ушул 2100 адамдын кубанычы ушул мамлекет ипотекалык компаниянын да кубанычы деп биз эсептейбиз. Ал эми жалпы суммасы 2 миллиард 300 миллион сомдон ашууда. Абдан жакшы экен. Жанагы сиз айтып өткөн баягы төлөй албай калган учурларды улай эле биздин WhatsApp аркылуу келген суроо бар экен. Пенсионер курактагылар ипотекалык кредит ала алышабы дейт. Эми мындай да, бул программа иштелип чыкканда атайын ушул программага катышуу боюнча убактылуу жобо иштелип чыккан. Программага кимдер катыша алат дегенчи, негизинен программага баардык эле жарандардын катышуу мүмкүнчүлүгү бар, бирок баягы курагы боюнча алганда, ипотекалык насыяны алып жатканда жарандын курагы 21 жашта болуш керек. Ал эми ипотекалык насыянын акыркы суммасын төлөп жатканда жарандын курагы 65 жаш курагында болуш керек да. Ошондуктан эми азыр суроо берип жаткан эжеби же байкеби ал канча жашта экенин мен билбейм, бирок ушундай шарт бизде бар да, ошону өзүңүздөр карап көрсөңүздөр. Анан бизде эгер азыр эми кыска мүнөттүн ичинде
баягы суроого татыктуу жооп ала албасаңыздар 62-14-34 телефонуна кайрылсаңыздар болот, болбосо 0770-33-38-22 телефонуна менин телефонум кайрылсаңыздар мен толугураак түшүнүк беремин. Ошондой эле интернет аркылуу дагы сиздердин сайт менен байланышса болот. Биздин сайт бар, гик чекит кж деген, андан сырткары фейсбукта баракчабыз бар. Фейсбукта баракчада биз тынбай, мен ал баракчаны өзүм көзөмөлдөп турам, ошондуктан ал жерде Мегаком оператору боюнча 4 номер, Билайн оператору боюнча 4 номер, бүт жарандардын ыңгайлуулугу үчүн жарандардын ушул Кыргыз Республикасынын 4 бурчунан, каалаган бурчунан ушул мобилдик байланыш менен байланышып, тиешелүү суроосуна жооп алыш үчүн тиешелүү шарттар түзүлгөн. Дагы бир Асил деген угарманыбыз, саламатсыздарбы, ипотекалык насыяны 18-ге чыккан жаран гана ала алабы, жашым 17-де, туруктуу иштеген ишим бар деп жазыптыр. Мен жогоруда айтып кеткендей, ушул программага катышуу үчүн жарандын курагы ипотекалык насыяны алып жатканда 21 жашта болуш керек. Ал эми акыркы сумманы төлөп жатканда жаш курагы 65 жашта болуш керек. Бирок кошумча маалымат иретинде айтып кетейин, биздин Кыргыз Республикабызда 25 коммерциялык банк бар. Ошол 25 коммерциялык банктын ичинен 18 коммерциялык банк ипотекалык насыяны берет. Бирок алардын ошол 25 банктын ичинен биз менен арзан насыяны берип жаткан 13 банк бар. Андан сырткары дагы банктар ушу эң кеминде 18% менен беришет. Эгер жаш курагы азыр 18 болсо, бирок төлөөгө жөндөмдүү болсо, ошол коммерциялык банктарга деле кайрылып, мүмкүнчүлүктөрдү карап көрсө болот да шарттардычы. Ушул суроого улай эле сиз айтып калдыңыз, өнөктөштөр кимдер? Айтып өтсөңүз. Биз ушул программаны жүзөгө ашыруунун чегинде 13 коммерциялык банк менен бүгүнкү күндө өнөктөш катары кызматташып жатабыз. Булар Айыл банк, РСК банк, БТА банк, Байтүшүн, Финка, Банк Азия, дагы Компаньон, ушул банктар, Чанган деген банк бар. Ушул банктар, анан биздин сайтка кирсеңиздер, ушул банктардын толук даректери, телефондору, логотиптери менен биздин сайтта жайгашып турушат. Абдан жакшы экен. Жакында эле ушул жогоруда биз маегибизде айтып өттүк, 2000-чи насыя алуучу Токмок шаарынын тургуну болду депчи. Анан ошону тапшыруу учурунда мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчи орун басары Нуржигит Үсөнакун уулу айтып өттү. Ушул иштешип жаткан банктар кимдер экенинчи, анан өкмөт башчы Сапар Исаковдун тапшырмасы менен ушул пайыздык чендер төмөн түшүрүлдү деп айтты. Сиз ушул тууралуу да айтып өтсөңүз угармандарга. Өзү программа башталды, ипотекалык насыя 2016-жылдын 25 мартында берилген да биринчи насыячы. Ошондон бери бүгүнкү күндө уже 2000-ден ашып атат насыя. Алгачкы учурда төлөмү бул 12-14% менен белгиленген. Бул ипотекалык насыя сөзсүз түрдө алгачкы төлөм менен байланыштуу. Эгер мисалы 1 000 000 сом алайын десеңиз, 10% жок дегенде 100 000 сом төлөш керек дегенди билдирет да, ушул менен байланыштуу. Алгачкы учурда ушу 12-14% белгиленген, анан кийин жарандардын көптөгөн суроолорунун негизинде өкмөт бул маселени карап чыгып, коюлган маселени карап чыгып, 2016-жылдын 1-октябрына карата бул пайыздарды 10-12% чейин төмөндөткөн. Ал эми андан кийин дагы ушул премьер-министр Сапар Исаковдун тапшырмасы менен баягы жаңы доорго 40 кадам деген долбоордун чегинде ушул ипотекалык насыялардын өкмөттүн программасынын чегиндеги ипотекалык насыялардын пайыздык чендерин төмөндөтүү боюнча атайын тапшырма берген. Ошол тапшырманын негизинде ушул мамлекеттик ипотекалык компания тиешелүү мамлекеттик структуралар менен, министрликтер менен, өнөктөш банктар менен чогуу иште алып барып, пайыздык ченди 8-10 өлчөмүндө белгиленди. Буга тиешелүү буйрукка Сапар Исаков өзү кол койгон, жакшы билесиздер. Эми бул 8-10 деген эмнени билдирет дегенде эле, албетте бул алгачкы төлөмгө байланыштуу баягы эле. Эгерде 100 000, эгерде 1 000 000 сом насыя ала турган болсо, эгерде ошондо 10% түзсө бул 100 000. Эгер 100 000 төлөсө, ал жылдык пайызды 10% эсебинде төлөп калат деген. Эгерде 10%дан 20% чейин, 20%дан 30% чейин төлөсө, анда жылдык 9% менен алып калат. Эгерде 30% жогору төлөсө алгачкы төлөмдү, анда жылдык 8% менен төлөп калат дегенди билдирет да.
урматтуу Манас радиосунун армандары, биз түз эфирде ракурс уктуруусунун алкагында мамлекеттик ипотекалык компаниянын жүргүзгөн ишмердүүлүгү тууралуу сиздерге маалымат берип жатабыз. Бүгүн студиянын коногу аталган ипотекалык компаниянын маалымат катчысы Зирека Асанова. Негизинен жогоруда айтып өттүңүз ишмердүүлүгү туурасында. Жер жерлерде кандай тартипте жүргүзүлүп жатат ушу республикабыздын булуң бурчунан ипотека алгандардын саны канчалык? Ушу туурасында айтып өтсөңүз. Жакшы суроо. Негизинен бул ипотекалык насияны республиканын аймагында жашаган баардык жарандардын алуу мүмкүнчүлүгү бар. Себеби биз банктар менен келишим түзгөндө алардын ошол жер жерлерде алыскы аймактарда бөлүмдөрү барбы, ошол критерий менен биз алар менен келишим түзүп иштейбиз. Ошондуктан бул ипотекалык насияны баардык жерде баягы тиешелүү биздин талапка туура келген жарандардын баардыгы ала алат. Эми бул көрсөткүч боюнча ким кайсы шаар алдыда дегенде эле албетте биринчи биз Бишкекти айтабыз. Себеби Бишкекте калктын саны дагы жыш, анан турак жай рынок да өнүккөн, анан турак жайга дагы болгон муктаждык Бишкек шаарында күч. Ошондуктан биринчи көрсөткүч ушул Бишкек шаарында алдыда турат. Ал эми андан кийинки көрсөткүчтү Чүй областы ээлейт. Болбосо бүгүнкү күндө Чүй областы экинчи орунда турат, андан кийин Талас областы. Алгандардын саны мисалы Бишкекте 696 адам алса, Чүйдө 266, Таласта 37, Нарында 91, Ысык Көлдө 182, Ош шаарында 309, Ош области боюнча 199, Жалал Абад шаарында 272, ал эми Баткен шаарында 34 жаран турак жайга ээ болушту да. Бул абдан жакшы көрсөткүчтөр экен. Жогоруда сиз сөзүңүздүн башында айтып өттүңүз, ушул арзан турак жай 2015-2020 жылдарга эсептелинген программа боюнча иш жүргүзүп жатасыздар да. 2020 жылдан кийин кандай болот? Абдан жакшы суроо. Бул эми биз ишти баштаганда негизинен бул каржылоо маселеси менен байланыштуу. Бул үчүн бизге бул ишти, программаны жүзөгө ашыруу үчүн ушул мамлекеттик бюджеттен атайын сууда бөлүнгөн бизге 2,5 миллиард сом. Ошонун 2,5 миллиард сомдун негизинде биз кайра каржылоо ишин жүргүзүп жатабыз. Андан сырткары биз жакында июль айында ушул немец KfW деген немец банки менен келишим түздүк. Андан биз 11 миллион евро акча каражатын тартып атабыз. Бул болсо бул акча каражатына Бишкек жана Ош шаарын кошпогондо ушул алыскы элес жерлериндеги аймактарда жашаган аз камсыз болгон, орто жана ортодон төмөн камсыз болгон үй бүлөлөргө ипотекалык насиянын чегинде турак жайлуу болушуна шарттарды түзүү боюнча иштерди жүргүзүп жатабыз. Биз албетте өзүбүздүн турак жай фондубузду түзүү боюнча дагы мына областтык борборлордо турак жай курууну да баштадык. Маселен, Нарын шаарында билесиздер, 8 сентябрда Кыргыз Республикасынын президенти өзү Пайдубалды түптөгү өзү катышып капсуланы коюп келди. Ошону билесиздер, ал жерде 60 батирлүү үй курулуп жатат. Бирок биздин иш план чегинде ушул курулуш боюнча бүт областтык борборлордо ушул 60 батирлүү үйлөр, эконом класстагы үйлөр курулуп, анан ушул ипотекалык насиядан түшкөн отуруу акчаны кайра айландырып, андан сырткары дагы чет өлкөдөн, жакынкы өлкөлөрдөн коңшу мүмкүн сүйлөшүп калсак, тиешелүү инвестициялык акча каражаттарын тартуу менен ишти андан ары уланып кетүү боюнча өзүбүздүн стратегиялык пландарыбыз иштелип жатат. Жакшы экен, урматтуу угармандар, бүгүн студияда конокто мамлекеттик ипотекалык компаниянын маалымат катчысы Зирека Асанова сиздердин суроолоруңуздарга жооп берип жатат жана ипотекалык компаниянын жүргүзгөн ишмердүүлүгү тууралуу сиздерге айтып берип жатабыз. Жогоруда айтылгандай, ушул мамлекеттик мекеме катары ипотекалык компания быйыл негизинен жаратылыш кырсыктары дагы көп болду Кыргызстандын аймагында. Кандай бир жардамдарды көрсөтө алды республиканын аймагында? Абдан жакшы. Бул дагы өкмөттүн тапшырмасы менен атайын бирдиктүү терезе деген система түзүлүп, ошонун чегинде биздеги жанагы эки механизм иштеп жатат деп өттүм. Ошо экинчи механизм жеке турак жайды куруу депчи.
бул механизм боюнча түштүктө Жалал Абад областынын Сузак районундагы Кызыл Туу, Кызкөл айыл өкмөттөрүндө, Чоң Алай районунда Жекенде айыл өкмөтүндө, ал эми Өзгөн районунда дагы Тешелүү айыл өкмөттөрүндө ушу жабыркаган жарандарга кыш келгенге чейин турак жайды куруп алуу боюнча иштер башталган. Биринчи насыяны 14-сентябрдан уже башталып берилип, бүгүнкү күндө баягы жабыркаган жарандар өздөрүнүн турак жайларын салып, же болбосо калыбына келтирип, кыш келгенге чейин камылга иштерин жүргүзүп жатышат. Жакшы экен, урматтуу угармандар, сиздерден келип түшкөн суроолорду дагы узатайын. 0553-00-1029 номер аркылуу, WhatsApp аркылуу жөнөткөн суроолоруңуздардын бири ушул: ажырашуулар Кыргызстанда статистика боюнча көп болууда дейт. Андай учурда насыя кандай шартта төлөмдөрү жүргүзүлөт? Жана жогоруда айткан жооп эми бул дагы социалдык турмуштук маселе, албетте бул эми ошол баягы келишим, келип эле келишимге такалабыз. Келишимде көрсөтүлгөн бул эми укуктук жагын албетте баягы укук коргоо органдары, сот органдары карап чыгып, анан маселени чечип беришет. Ошол эле учурда бирок келишимге ким кол койгон болсо, бул толук түрдө төлөп берүү милдеттенмесин алган. Ошол нерсени унутпаш керек да. Ушундай учурлар чыгып жатабы азыркы убакытка карай? Азыр бизде үй бүлөлүк маселе боюнча, ажырашып кетүү маселе боюнча төлөө маселеси жок. Просто баягы бир өткөндө бир жаран кайрылды, ал баягы төлөй албай калдым, себеби мен маалыматты жакшы албай калган экенмин депчи. Бул жерде туура түшүнүшүбүз керек, биз алардын баягы колунан жетилип келип же мындай мажбурлоп эме бергени жок. Ал өз ыктыяры менен баардык окуп чыгып түшүнүп, анан кол койду да. Андан кийин бир учур болду, бирок биз ал жарандарга түшүндүрүп айттык. Бирок албетте аларга деле баягы төлөгөнгө чейинки мүмкүнчүлүктөр берилет, андан аркы иштерди баягы тобокелдикти банк өзүнө алган үчүн банк өзү иштерди жүргүзөт да. Ушундан улам суроо пайда болот, баягы төлөп келатып, анан ошол алган турак жайына төлөм жүргүзбөй андан баш тарткан учур болгондо кайра акчасы кайтарылып береби, кандай болот? Эми анын үйү, ошол ипотекага алган үйү бул күрөө катары коюлду да. Ошол күрөө боюнча ал күрөө толук түрдө баягы төлөгөнгө буга чейинки баягы шарттар боюнча, тиешелүү шарттар боюнча ал баягы күрөө сатылып өткөндөн кийин, анан кийин ал өзү төлөгөн акчасы албетте кайтарылып берилет. Бирок бул дагы келип эле мындан аркы иштерди коммерциялык банктар жана өнөктөш банктар деп атпайбызбы, ошолор жүргүзөт да. Абдан жакшы. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы жыйынтыкталып баратат. Эң маанилүү маселелердин бири десем болот, суроо берейин сизге. Бүгүнкү күндө ушул мамлекеттик ипотекалык компания өзүнүн ишмердүүлүгү тууралуу Кыргызстандын жарандарына түшүндүрүү иштерин кандай тартипте жүргүзүп жатат? Ошол эле брошюраларды чыгарып жатасыздар, калк менен жолугушуулар болобу, же кандай тартипте түшүндүрүү иштерин жеткиликтүү жүргүзүп жатасыздар? Туура, бул ипотекалык насыя берүү боюнча ишти жүргүзүүдө биз калкка маалыматты ачык, толук, туура берүү бул биздин артыкчылык берген эң орчундуу көңүл бурган маселе болуп эсептелет. Ошондуктан биздин адистер бүт төгөрөктүн төрт бурчуна чыгып түшүндүрүп, тиешелүү баягы жергиликтүү бийлик органдары менен жолугуп, калк менен жолугуп, жарандык фондун уюм өкүлдөрү менен жолугуп турабыз. Андан сырткары бизде GIGCHEK.KG деген сайтыбыз бар. Андан сырткары биз баягы эми күнүгө болбосо да эки күндүн биринде бул жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу тынбай биз маалыматты берип турабыз. Андан сырткары мен жогоруда айтып кеткендей, бизде төрт мегаком оператору боюнча төрт мобилдик телефон, билайн оператору боюнча төрт мобилдик телефон тынбай иштеп, бизде колл центр деген коомдук кабылдама бар. Ошондуктан жарандар эч качан тартынбай маалыматты так туура алуу үчүн бизге кайсыл учурда болбосун, эми баягы дем алыш күндөрүнөн тышкары байланышып маалыматты алып турса болот. Андан сырткары бизде Ош шаарында өкүлчүлүгүбүз бар атайын, бул түштүк боюнча алар сөзсүз түрдө маалыматты толук камсыз кылуу иштерин жүргүзүп жатат. Эгерде түштүктүк радио угуучулар болсо 0 32 22 2 11 16 телефон аркылуу байланышып турса болушат. Абдан жакшы. Ушу башкы имаратыңардын байланыш телефондорун дагы учурдан пайдаланып радио угармандарга айтып өтсөңүзбү? 60 037 22 Бишкектики
0312 Бишкектики и 62-14-34 телефон аркылуу байланышып турса болот. Анан азыр бизде абдан жакшы интернет байланыш жакшы. Facebook аркылуу сөзсүз түрдө биздин баракчага кирсе болот. Ал жерде азырынча Зирек Абдыкарымна Асана деген аккаунт менен ошол жакка эме кылып бизде бүт ошол досторубуз тынбай суроолорду берип тиешелүү жоопторду алып турушат. Абдан жакшы. Анда ушуну менен бүгүнкү ракурстук турусун жыйынтыктайын. Эгерде сиз айтпай калган кошумча сөздөрүңүз бар болсо угармандарга айтып өтүңүз. Эми бул пайыз 40 сомунда берилет, 3 миллион сомго чейин берилет, 15 жылга берилет, пайыздык чени 8-10 пайыз менен. Эми сөзсүз түрдө бул ипотекалык насияны алуу боюнча алгачкы төлөмдү төлөш керек. Себеби дүйнөлүк тажрыйбада ушундай төлөөгө жөндөмдүү болуш керек да, кредит алуудачы. Анан мөөнөтүндө төлөш керек. Ушул шарттарды эске алып, анан эгер насия алайын десеңиздер, сөзсүз түрдө жашаган жериңиздер боюнча райондук мамлекеттик администрацияга кайрылсаңыздар, ошол жерде ипотека маселеси боюнча тиешелүү адистер бар. Ошолардан тиешелүү дагы маалыматтарды алып, анан кайсы документтер керек экени боюнча сурап алып, анан андан аркы кадамды таштай берсеңиздер болот. Сиздердин баарыңыздарга биз ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат, сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Убакыт бөлүп келип, ушу биздин угармандарга мамлекеттик ипотекалык компаниянын жүргүзүп жаткан иштеринен маалымат бердиңиз. Бул биринчи уктуруубуз болсун сиздер менен. Мындан ары дагы ушу байма-бай сиздер жүргүзүп жаткан ишти биздин угармандарга түшүндүрүү аракетин жасай бермекчибиз. Сизге дагы бир ирет ыраазычылык. Ушуну менен бүгүнкү ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Сак саламатта туруңуздар. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Сиз Манас радиосун угуп жатасыз. Ободо Манас радиосу.